Акыркы мезгилде анемия, аз кандуулук оорусу менен ооруган бейтаптардын саны күн санап көбөйүп баратат. Бул оору адамдын организмине керектүү азык заттардын жетишсиздиги жана адамдардын туура эмес тамактануусунун негизинде келип чыгууда дешет адистер. Мындан башка дагы эмнеден улам адам аз кандуулукка кабылат? Алдыда дарыгерлер жооп берет. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр, кайрадан түз эфирде Илим жана Билим телеканалынын ден соолук программасы бүгүнкү жума күнкү чыгарылышын сиздерге сунуштайт. Ардактуу көрүүчүлөр, жогоруда маалым болгондой, бүгүн биз анемия же болбосо аз кандуулук оорусу жөнүндө сүйлөшөбүз. Дал ушул тема боюнча сиздерде да кандайдыр бир суроолор жарылса, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Байланыштын телефондору 032 20 2 код аркылуу 244 87 номери жана ошондой эле WhatsApp номерибиз дагы иштейт. 777 61 07 27 номери. Сиздерден суранат элек WhatsApp номерине жөн гана сурооңуздарды калтырып, телефон чалып, башка бирөөлөргө тоскоол болбоңуздар. Анда сиздердин жана биздин суроолорго жооп берип, жакшы бир кеңештерин айтуу үчүн келген дарыгерлерди мен сиздерге тааныштырып өтсөм. Адалат Ганиева, Ош областтар аралык балдардын клиникалык ооруканасынын дарыгер гематологу жана ошондой эле кийинки коногубуз Жаркынай Умурзакова, Ош областтар аралык бириккен клиникалык ооруканасынын дарыгер гематологу. Саламатсыздарбы, студиябызга кош келипсиздер. Анда сөз башынан болсун, анемия же болбосо аз кандуулук бул кандай оору? Аз кандуулук деген бул кандагы кызыл көрсөткүчтөрдүн, башкача айтканда гемоглобин менен эритроциттин азаюусу. Бул кан эритроцит менен гемоглобин бул организмде өтө чоң роль ойнойт. Себеби бул организмге бүт кислородду, башкача айтканда кычкыл тектерди ташуучу элемент. Ошондуктан кан аздуулук болгондо бул организмге кислород кычкыл тектин жетишпеген себебинен көп мындай абал жаралып калат да, туура эмес. Жакшы, жогоруда аз кандуулук алып келүүчү айрым бир себептерге токтолуп кеттим. Дагы эмнеден улам адам баласы мына ушул аз кандуулукка калып калышы мүмкүн? Сурооңузга мен жүгүргенип туруп, бала төрөлгөндөн баштап аз кандуулукка алып келүүчү себептер бар. Биринчи себеп бул эненин организмде аз кандуулук бул кездеши. Ал учурга алып келиши эненин туура эмес тамактануусу, ага эле алып келүүчү кош бойлук маалында болгон токсикоз, гестоз деп коебуз, ушундай нерселер кездешсе, андан сыртка алып көп күмөндүү кош бойлук алып келиши мүмкүн. И дагы бир алып келе турган себеп бул эненин интергенетический промежуток деп коет, бул төрөгөндөн экинчи төрөткөнгө чейин эң кеминде бир 3 жыл болуш керек. Бизде аялдар көбүнчө ушул мезгилди сактабастан балдар ушундай кан аздуулук менен төрөлүп атышат. Бул биринчи себеп, ушул айтылган себептер баары организмде ымыркайдын депосуну мындайча айтканда запас деп коебуз, ошону баарын толуктаган болот. Эгерде ушул запас аз болсо, ушул баланын каны түшө баштайт. Эгерде ушул запас толук болсо, бул запас баланын 6 айга чейин мөөнөтүнө жетет. Бул биринчи себеби болуп эсептелет. Экинчи себеп сырттан темирдин организмге аз кирүүсү. Бул темир көбүнчө мындайча айтканда, медициналык терминде айтканда гемово не гемово железо деп коебуз. Гемово железо бул жалаң гана этте, жумурткада, балыкта, тоокун этинде ушул нерселерде көбүнчө кездешет. Анын организмге кириши өтө зарыл. Биздин жаш балдар 6 айга чейин эненин сүтү менен багылып, андан кийин кошумча тамакка кирүүгө зарыл. Биздин эл көбүнчө ушул кошумча тамактын ордуна биринчи эле биздин тамагыбыз болуп эсептелинет буламык, печенье, пюрелер ушул туура эмес болуп калат. Ошол 6 айдан баштап бала кадимки эле биздин жеген тамагыбызга кошулуш керек, бирок ал майда түрүндө кириш керек этчи. Андан сырткары бул уйдун сүтүнө багылган балдар жана эчкинин сүтүнө багылган балдар. Ушул эле себеп бул экинчи эң негизги болуп эсептелет. Эгерде ушул биринчи жана экинчи жана депо жана темир кирбегендиктен кездешсе, үчүнчү себеп бул кирген темирдин организмде сиңиши. Организмде сиңүү процесси дагы чоң маанилүү, себеби кычкылтек ашказанга түшкөндөн кийин жана соляная кислота менен
реакцияга жүрүп, ал барып уже 12 лечегиден и ичке ичегинен тоша кишкадан уже сиңе башташ керек. Сиңгенден кийин ал костный мозг булунда айтканда кетет, основной чучук деп коебуз. И жарымы запас бол бул боорго кетиш керек. Эгерде ушул нерселер бузулса, организмге ушул кан айлоону, кан аздуулукка алып келет. Кийин келесе бол буну айтсак болот, организмде ушул темирдин көп иштелиши. Бул көбүнчө балдардын өсүүсү. Алсак мына баланын 1 жашында бала эң тез өскөн маалы, ошол тез өскөнгө байланыштуу организмге аябай көп заттар керек. Ошол эң негизгиси бул биздин кычкыл тек эсептелет. Кычкыл тектин негизги жеткирүүчүсү бул биздин гемоглобин болуп эсептелет. Ошол мезгили 1 жашка чейинки бала и биздин өспүрүм балдар. Ошол мезгилде аябай көп бизге организмде темирдин керектиги зарыл. Андан тышкары балдар ооруган маалда, скажем, айтайлы өпкө шамалдаган маалда, ич өткөн маалда, дагы башка бир ооруларда кездешкенде ушул организмде да темир аябай көп иштетилет. Ушул 5 себеп организмде жаш балада көбүнчө аз кандуулук алып келет. Жакшы, чоңдордо кандай болот? Балдардын айырмачылыгы? Бул темир жетишсиздик, кан аздуулук негизинен аял кишилерде көп кездешет. Себеби аял киши пат-паттан төрөсү, аязынын көп келүүсү, убагында дарыланбоосу ошол негизги себептерге алып келет. Төрөт учурунда эми бул жакка айтып кеткенде коллегам аял киши төрөттүн аралыгын сакташ керек да, интергенетикалык убакыт деп коет. Ошол бир бала менен эки баланын ортосу сөзсүз 3-4 жаш болуш керек. 3-4 жылдын ичинде эненин организми толук калыптанат. Бирок бизде андай убакытты сактабайт, көбүнчө эле 1-2 жаштан төрөй берет. Балага бүт эненин организминен кеткендиктен эне өзү жабыркап калат кан аздуулук мененчи. Андан сырткары бул ар кандай гинекологиялык оорулардын кесепетинен бул ай сайын айызынын көп келүүсү дагы себеп болот. Ошондой эле социалдык жашоо турмушунун төмөндүгү дагы себеп болот. Себеби бул бир гана темирди биз дары дармектерден эмес тамак аштан дагы алабыз. Тамак аштын жетишсиздигинен дагы сөзсүз кан аздуулуктар келип турат. Ошол андан сырткары бул көрүнбөгөн кан кетүүлөр, бул ошол эркек кишилерде көп кездешүүчү бул геморройдон кан кетүүдөн кийин кан аздуулук байкалат. Ички органдардан, ашказан жарасынан же ошол эле боор оорусунан бул кызыл өңгөчтөн кеткен кандан дагы кан азайы көп байкалат. Жаракаттардан э? Ооба, жаракаттардан, ар кандай травмалардан, башка кесепеттеринен бул башкача айтканда ушу кан кетүүдөн кеткенден кийинки кан аздуулуктар болуп эсептелет. Жакшы, анемияга кабылган бейтапка кандай клиникалык мүнөздөмө бересиздер? Чоңдордо, анан балдарда. Мисалы, балдарды айта турган болсок, балдар айта албайт да. Бул жерим ооруду, же болбосо башым айлантат, көңүлүм айлантат деп ушинтип, жүрөгүм айлантат деп айта албайт да. Кандай клиникалык мүнөздөмө? Клиникалык мүнөздөмө берсек, аз кандуулукка жаш балдар, бул биринчи эле белгилери, бала тез чарчай баштайт. Табити начарлайт, көбүрөөк уктайт бул бала. Андан сырткары бул эгерде баланын ичинин катуусу, тырмактарын сынып калуусу, андан тышкары бул баланын өзгөчө бир табитинин бузулушу. Көбүнчө балдар бул туздуу тамак, кагаз жей баштайт, кум жеше баштайт, кесек жей баштайт. Андан сырткары башка жыттарды жыттай баштайт. Самындын, атырдын, клейдин ушул нерселер көбүрөөк кездешет. Да токтолуп келе турган болсок, бул жаш балдарда оозунун айланасында жаралар пайда болушу, баланын көбүнчө этти жебей коюусу ушулар да кездешет жаш балдарда. Негизги эгерде бул мектеп учурундагы балдар болсо, окуучу балдар, алардын төмөндөп кетет окуусу, анан эс тутуусу. Эске тутуусу ушул төмөндөп кетет, начарлап кетет. Жакшы, сиз кандай жооп бердиңиз? Бул эми негизинен кан аздуулуктун, темир жетишсиздик кан аздуулуктун негизги симптомдору бул анемиялык симптомдор деп коет. Башкача айтканда бейтап алсыз болот, баш айланат, алсырайт, көпкө баса албайт, басканда энтигип ат чарчайт, жүрөгү тез сого баштайт, тамакка табити начарлайт. Булар анемиялык симптоматика. Андан сырткары сидеропениялык белгилер деп коет. Бул ошол
тамактын дам сезүнүн бузулуусу, башкача айтканда курут, гүлбото, бышпаган күрүч, эт жегиси келе баштайт. Организм талап кылгандай сезилет, аларга ошондой эле жыт берүү сезим дагы өзгөрө баштайт. Бул дени сак адамдарга жакпаган жыттарды алар жактыра баштайт. Ошол эле красканын, бензиндин, лактын жыты, чаңдын жыты, нымдын жытын жактыра башташат. Андан сырткары тырмактары жалпайып өзгөрүшү башталат, сына баштайт, чач түшө баштайт. Жаз мезгилинде көбүнчө чачтын учтары гүлдөп деп коет, биз тигинче учтары кесилип, чач түшө баштайт. Жакшы. Бүтүү кургак боло баштайт. Бизге теле көрүүчүлөрдөн суроолор келе баштады. Саламатсыздарбы дейт, үч балам бар дейт. Анан балдарымдын каны бат-баттан түшүп кетет дейт. Дары менен көтөрсөк дагы кайра эле бир канча убакыт өткөндөн кийин кайра эле түшүп кетет дейт. Эмне кылсам болот? Үй шартында кантип балдарымдын канын көтөрөм деген суроону калтырган бизге. Балдардын канын көтөрүү бул тамак аш менен көтөрүлүүсү жетишсиздик болот. Сөзсүз ан үчүн кандын дарыларын ичиш керек. Кандын дары ичет экен, кайра эле дагы. Кандын дарысын ичүүндө өзүнүн бир эрежелери бар. Аны сөзсүз түрдө тамактануудан кийин ичиш керек. Аны ичкенде дагы чай, сүт, кальций бар нерселер менен кошо ичүүгө болбойт. Эгерде баланын ошол дары ичип аткан маалда, темирдин дарысын ичип аткан маалда анын сиңүүсү да начар болсо, гемоглобин ушундай төмөндөй берет. Андан сырткары бул айта кетүүчү бир белги, жаш балдарда көбүнчө курттар кездешет. Ошол курт эгерде кездешкен болсо, канды көтөрүш аябай кыйын болот. Биринчиден ошол куртту дарылаш керек. Демек текшерүүдөн өтүш керек экен. Анализ тапшырып, анализ тапшыргандан кийин анан ушул жерде да айта кетсем болот. Ас кандуулуктун алдын алуу десек дагы болот. Ар бир төрөлгөн бала айына жетип 6 айында текшериш керек сөзсүз, 12 айында жана 24 айында. Ара төрөлгөн балдар 3 айында, 6 айында, 12 айында жана 24 айында текшерүүгө зарыл. Андан тышкары өспүрүм кыздар 1 жылда 1 жолу болсо дагы көзөмөлдөн өтүп коюшу керек. Жакшы, дал мына ушул тема боюнча шаар тургундары сиздерге суроосун узаткан эле анда жалпыбыз биргеликте мына ушул видео суроого көңүл бурсак, андан соң кайрадан жолугушабыз. Урматтуу дарыгерлер, аз кандуулуктун түрлөрү болот экен. Негизинен курут жесе бул анемияга алып келеби? Урматтуу дарыгерлер, поликлиникада канды көбөйтүү үчүн кызыл дары берип жатты. Анын бизге канчалык пайдасы бар? Урматтуу дарыгерлер, аз кандуулукка тил жана анарже дешет. Бул канчалык түрдө бизге жардам берет? Саламатсыздарбы, урматтуу дарыгерлер, мен сиздерге суроом төмөнкүчө. Менин апамдын каны аз жана ошондой эле менин дагы каным аз. Бул негизинен тукум куйбу? Сиздер ден соолук программасын көрүп жатасыздар. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз аз кандуулук оорусу жөнүндө сүйлөшүп жаткан кербезибиз. Анда теле көрүүчүлөрдүн суроосун уктуңуздар. Биринчи суроого жооп берсеңиздер. Биринчи суроо бул курут жегенден кан аздуулук алып келеби деген суроо болду. Бул курутту көп жей баштаганда бул уже кан аздуулук башталган. Себеби организмде ошол темир азайгандан кийин бул туура эмес таамдарды сезе баштайт дагы, курутту организм талап кылгандай сезиле баштайт. Ошол себептен курутту көп жей баштайт. А бул кайра эле бул порочный круг дегендей эле, курутту көп жесе организмдеги керектүү витаминдерди ал өзүнө соруп алат дагы алып чыгып кетет. Ал дагы кайра кан аздуулук алып келе берет. Кан азайган сайын кайрадан дагы курут жегиси келе берет. Жакшы. Негизи биз мисалы балдар ушундай курут, ушундай азыктарга өзгөчө жакшы көрөт эмеспи? Ушуну жебесем болбойт деп дайыма ушинтип турушат да. Негизи балдарга көбүрөөк берип койсок, анын канын түшүрө бериши мүмкүнбү? Эгерде ошол курутту как себеп катар түшүргөндө айта турган болсок, эгерде ал курут эттүү тамак менен же биздин берген дары менен ичилген малды түшүп кетиши мүмкүн. А башка малды жегенге эч кандай каршы жок. Жакшы, кийинки суроо ушул атайын үй бүлөлүк дарыгерлер борборлорунда ушул аз кандуулукка каршы кызыл дары берет дейт. Бул канчалык деңгээлде канды көтөрөт деген суроо болду. Бул негизинен мамлекеттик программага катарында ошол кан аздуулукту жоюу үчүн берилген дары дармектер, аларды ошол берилген схемасы өлчөмү менен ичсе өтө эле пайда болот.
фумарат железа берілет, сульфат железа берілет. Бұлар уже тексеруден өткен лицензиялары бар. Мамлекет тарауынан атайын қаназулықты жою үшін сатып алынғандар бар. Аларды қорпой ішерсі болады. Анан апамындағы шу асқандулықтан жабырқап келет дейді. Негізінен бұл тұқым қой болу деген да сұрақ алтырған. Асқандулық тұқым көбайды бұл. Егер де темір жетіспегендік анемия болса тұқым көбайды. Бұл емі ұшыл енесі қаназ болып түрілгендіктен, баласы қаназ болып түрілгенді, темірдің запасы аз болып түрілген үшін қаназ болып жүреді. Анан ұшыл себептен біздікілер тұқым қой деп ойлашот. Бұл андай тура емес, болғаны бұл қаназдулықты уағына даралаш керек. Ошондай ешқандай баласына өтпейді. Жақсы, мына ұшыл асқандулықтың түрлеріне тоқталып кетсеңіздер, қандай түрлері бар? Асқандулықтың түрлеріне тоқталсақ, бұл жетішпегенде же дефициттік қаназдулық болып есептеледі. Бұл жетішпеген дефициттікте, бұл темір жетішпеген, витамин B12, фолиевая кислота, белок жетішпеген анемия болып, витамин Е. Жана бір өзгөчө түрі бар, бұл аплазиялық анемиялар болып есептеледі. Жана андан тышкары гемолитикалық анемиялар болып есептеледі. А бүгінгі күнде сіздерге кайрылган бетаптар, мисалы үшін, кайсыл түрінен өзгөчө жабыртатып келіп жатышады? Бұл көп эле кайрылгандардын жаш балдарды ала турган болсок, бұл ушул темир жетишпеген анемиямен кездешеді. Чоңдордо кандай? Чоңдордун арасында деле негизинен бұл төрөт учурунда курактагы аял кишилерде негизинен темир жетишсиздик, каназдуулугу көп кездешет. Жашы өткөн курактарда пернициоздук анемия, башкача айтканда витамин B12 же фолиевая кислота жетишпеген каназдуулуктар көп кездешет. Азыр акыркы мезгилдерде негедир дисплазиялык жана аплазиялык анемиялар, башкача айтканда чучуктан кандын аз чыгуусу менен кездешкен анемиялар дагы көбүрөөк кездешип атат. Бирок 80% бул темир жетишсиздик каназдуулук. Мына ушул түрлөрүнүн айырмачылыктарына токтолуп кетсеңиздер, жөнөкөй тил менен элге түшүндүрүп өтсөк мисалы. Бул эми дефициттик каназдуулуктар, булар ошол тамак аш мененби, башка себептерденби, организмге аз келүүсүнөн пайда болуп чыккан анемиялар, булар өтө жакшы дарыланат, мындай убагында кайрылып, текшерүүдөн өтүп, дарыларды ичип туруш керек. Бул аплазиялык же дисплазиялык анемиялар, булар именно мынау организмдеги иммунитеттин бузулуусунан пайда болгон анемиялар болгондуктан буларды дарылоо бир аз оорураак. Ал сөзсүз дарыгерге кайрылышы керек. Гемолитикалык анемия дагы бул өзүнүн гормондук дарылары менен дарыланат. Бул организм өзүнүн дөгү ошол гемоглобин эритроцитке каршы иштеп, ошону эритип таштайт. Бул жерде дефицит болбойт. Булар баардыгы стационардык түрдө дарыланат. Ушул нерсени толуктай кетсем, жана бул кайрылуу да болуп эсептелеби, биздин мына мусулман калкы көбүнчө биз туугандашып бири бирибиз менен эле кудалаша баштайбыз. Бул баягы эки мындайча айтканда тууган жакын баш кошуп алардын балдарында көбүнчө мына бизде Ош шаарында аябай көп кездешип атат гемолитикалык анемия. Бул өзбек улутунда көбүрөөк кездешип атат. Ушул негизинде бир үй бүлөдө 2-3 бала ушул гемолитикалык анемияга кездешип, алардын дарылоосу бир гана кан куюу. Бир айда 2-3 жолу кайрылышы мүмкүн. Ушул айтып кетерлик ушул нерселер дагы кичине азыраак кездешсе, туугандын арасында ушундай баш кошуулар болбосо деген ушул дагы бир сунуш. Жакшы. Бизге теле көрүүчүлөрдөн суроолор келе баштады. Саламатсыздарбы? Неберем 5 жашта дейт, мурду кандай берет дейт. Асканулуктун дагы белгилери ушундай болушу мүмкүнбү? Мурду бат-баттан канап турат дейт. Жок, 5 жашар баланын мурду канаган себеби бул көбүнчө жаш балдарда бул лор проблема, то есть мурдунда кургак ринит деп коет. Ошол көбүнчө балдарда кездешет, ушундай 5-6 жаштагы балдарда бул мурду бат-бат канай берсе ошол асканылык алып келет. Анын үчүн сөзсүз түрдө ошол лор дарыгер көрүш керек. Кулак мурун дарыгер. Кулак мурун дарыгер көрүп анализин тапшырыш керек. Анан кийин кошумча биз дары дармек жазып беребиз. Жакшы, ушуга байланыштуу эле 7 жаштагы баланын дагы ушундай мурду канайт экенинде. Мурду канаган себеби да бир эле мурду канаса бул ошол ринит болушу мүмкүн. Кургак ринит деп коебуз. Эгерде жаш балдарда да бир жаман кездеше турган оору бар, бул тромбоцитопениялык оору, пурпура деп коет. Бул организмде жана эгерде анемияны биз гемоглобиндин жана эритроциттин төмөндөшүн айтсак, организмде кандын составында тромбоцит деген да бир элемент түшүп кеткенде ошондой кан жоготууга алып келет. Кан мындайча айтканда уюбай ушундай кан аз кандуулукка дагы бул өзүнчө бир
алып келиши мүмкүн. Жакшы. Аскандуулуктун алдын алуунун эң бир жөнөкөй жолу бул туура тамактануу деп жогоруда айтып кеттиңиздер да, мына ошол туура тамактанууда кайсыл тамактар канды калыбына келтирет? Туура тамактануу бул алып кете турган болсок, эт азыктары сөзсүз түрдө кызыл эт болуш керек, боор, андан сырткары тил, балык жана жумуртка. Ушул тамак азыктарды жей баштаганда туура зарыл деп эсептеймин чайдын бирге ичпесүнө. Себеби чайдын курамында танин деген бар, ушул танин ушул темирдин сиңишине тоскоол көрсөтөт. Ошол менен эле бирге сүт азыктары болбойт, бирге колдонгонго. Алдын алыш үчүн наоборот биздин бозоо, витамин С, лимон дейли ушул нерселер тескеринчеси канды сиңүүгө аябай кошумча жардам беришет. Мөмө жемиш, жашылча жердемиш. Мөмө жемиш, жашылчаларда ал нерселер кездешет. Биз жок кызыл өңдүү мөмө жемиштер мисалы. Жок, алар кандды көтөрөбү? Жок, көтөрбөйт алар, көтөрбөйт. Бизде мисалы ушундай түшүнүк бар да, анар жесек биздин каныбыз көтөрүлөт, кызылча жесек көтөрүлөт. Алар тамакты сиңирүүгө жардам берет, себеби составындагы витаминдер именно тамак аштагы темирди өзүнө тартып алууга жардам бергендиги үчүн кан жегени пайдаланып, бирок түздөн түз канды көтөрө албайт. Эң темир көп кездешкен бул ошол айтып кеткендей эле эт азыктары болот, мөмөчүмөлөрдөн алмада болот, бирок эми ал канды көтөрө турган деңгээлде эмес. Болгону мөмө жемиштер бул витаминдүү азыктар болгондуктан бул кандагы гемоглобин бул бир гана темирден эмес витаминден, белоктон турган үчүн кошумча витаминдүү тамак аш сөзсүз керек, белоктуу тамак аш сөзсүз керек болот. Саламатсыздарбы? Башым ооруйт, бул аскандуулуктан эмеспи деген суроону калтырган. Бул аскандуулуктун белгиси бир эле баш оору эмес, көптөгөн башка симптомдор дагы кездешет. Сөзсүз кандын анализин, жалпы анализин тапшырып текшерип коюш керек, каназуулуктан дагы оорушу мүмкүн. Жакшы. Саламатсыздарбы, көп жылдан бери аскандуулуктан жабыркап келем дейт, эч эле ушул канымды көтөрө албайм дейт. Кандай кеңеш бересиздер деген бизди көрүүчүбүз калтырган. Ал сөзсүз кайрылуусу керек да, себеби мындай айтуу кыйын, себеби анын эмне себептен көтөрүлбөй атат, дары дармек ичип атабы, сиңими кандай, аны биз тактап көрүп туруп, анан ушул себептен кандай кан аздуулук, так диагноз койгондон кийин анын дарылоосу керек да. Анемияга кабылгандар кайсыл тамактарды жебей эле койгон жакшы? Чай дедиңиз. Чайды ичкенге болот. Ошол дары ичкен маалда жана эттүү азыктар жеген маалда гана бирге ичпесе башка болбойт. Газдалган суулар, сүт азыктары, кофе бирге ичилбесе эле алар жакшы эле болот. Ошол эттүү азыктар менен жана биздин жазылган дарыларыбыз. Ошол кайсыл тамактар зыян мисалы канды түшүрө бериши мүмкүн? Жок, андай зыяндуу тамак аш жок. Наоборот, башкача айтканда бул канды көтөрүү үчүн тамакты рационду кеңейткиле дейбиз. Көбүрөөк тамак ашка ар түрдүү тамактануу керек. Ошол эле учурда бир эле учурда витаминдүү тамак, эттүү тамак, углеводдуу тамак бардыгы столдун үстүндө бирдей болуусу керек деп жалаң эле чайнанга отурганга болбойт. Бул ошол айтып кеткен нерсе, ошо сүт, сүт азыктары, чай, кофе, газдалган суулар болгону ошол темир дарыларын ичкен маалда, эттүү тамактарды жеген маалда бул сиңүүсүн начарлатат. Ошон үчүн дарыланып аткан учурда ушуларды бир аз азайтуу керек. А так түздөн түз кан аздуулук алып келбейт. Саламатсыздарбы, этеккирдин көп келүүсү дагы аскандуулук алып келеби? Алып келет. Себеби ай сайын ошол айзынын көп келген себебинен организм кайра толук темирди калыбына келтире албайт дагы кан аздуулук кайрадан жарала берет. Себеби бул толукталбай калат, башкача айтканда кан кийинки айда дагы кайрадан эле кезектеги айза келет, дагы кан жоготуу болот. Ошондой эле канга керектүү элементтер баардыгы жогола берет. Ошон үчүн кайрылышы керек. Саламатсыздарбы, аскандуулукту калыбына келтирсе болобу? Менин апам дагы аскандуулуктан жабыр тартат эле дейт. Азыр мен дагы ушул аскандуулуктан ооруп жүрөм, кантип калыбына келтирсек болот деген суроону калтырган. Азыр болсо көрүүчүбүз бар экен, анда кабыл алып, андан кийин жооп берсеңиз. Саламатсызбы, кош келипсиз, кандай сурооңуз бар? Саламатчылык сурооңуз болсо берсеңиз болот. Саламатчылык.
Кандай сурооңуз бар? Дагы бир рет кайталап койсоңуз. Кызыл жана отварын ичип келеди деп. Бул бизге тиешелүү суроо эмес го. Темадан сырткары суроо берипсиз, урматтуу көрүүчү. Биз болсо маек издеп улансак, негизинен кош бойлуу кезде ошол кан көп түшүп кетет да. Бул эмнеден улам болушу мүмкүн? Кош бойлуу кезде бул эненин ичиндеги бала негизинен энеден алат да керектүү нерсенин бардыгын. Ошол себептен бул эненин организмине эки эсе көп талап кылына баштайт. Бул болочок эне бул боюнда болгонго чейин сөз текшерүүдөн өтүп, каны кандай, эгер аз болсо дарылануусу кажет. Организмде темири аз, өзүнүн каны аз болсо, бул жактан кош бойлуулук, кош бойлуулуктун учурунда сөзсүз токсикоз болуп калат, тамак ашка табити начарлайт. Ошол себептер баланын чоңойгон сайын дагы кан төмөндөшүнө алып келе берет. Ошол себептен азыр жаңы приказдар боюнча бул өспүрүм курактагы кыздар сөзсүз бир жылда бир жолу кан текшерүүдөн өтүүсү керек, зарыл деген кирген. Ошол себептен бул башкача айтканда болочок энелердин ден соолугуна кам көрүү. Жакшы, жогорудагы теле көрүүчүбүздүн суроосуна жооп берип кетсеңиз, мисалы апам ооруйт эле, анан мен дагы ушу аскандуулуктан жабыртатып жүрөм, кантип кутулсам болот деген суроо. Аскандуулук, эгер дефициттик аскандуулук же темир жетишсиздик, башкача айтканда кан аздуулук болсо, бул сөзсүз дарыланат. Болгону дары дармекти ошол дарыгерге кайрылып, кандай өлчөмдө, кайсыл убакка чейин ичүү керек, ошону жаздырып алыш керек. Бизде кандай кылышат? Дары жазып бергенден кийин 10 күн гана ичет, анан жакшы болуп калдым деп туруп дарыны токтотуп коет. А бул темирдин запасы 10 күндө калыбына келбейт. Темирдин запасы бул дары дармектерди кан толук калыбына келгенге чейин ичилет дагы, андан кийин запас топтоо үчүн дагы 6 айга чейин ичилет. Көбүнчө биздин бейтаптар бул схеманы сактабайт. Каны бир аз көтөрүлүп, өзүн жакшы сезгенден кийин токтотуп коюшат. Ошол себептен кайрадан эле бир кезектеги бир себептен улам, же айызы келгенден кийин, же башка бир оорулардан кийин кайрадан кан аз түшүүсү байкала берет. Жакшы, сөзсүз түрдө маегибизге кайрылып келебиз. Азыр болсо дал мына ушул аскандуулук боюнча даярдалган видео материалга көңүл бурсак, андан соң кайрадан жолугушабыз. Башкача айтканда анемия. Кандай эритроциттердин жана гемоглобиндердин азайышынан болгон оору. Көбүнчө канды көп жоготуу, эритроциттердин бузулушунун күчөшү, кан пайда болуунун бузулушу, ошондой эле кебир жугуштуу оорулар. Организмде В12 витамини менен темирдин жетишсиздигинен болгон аз кандуулук көп учурайт. Темир организмдин тиричилигинде чоң мааниге ээ. Ал эритроциттер менен гемоглобиндин ферменттеринин составына кирет. Темирдин жетишсиздиги көбүнчө кан жоготууда болот. Темир жетишпеген аз кандуулуктун өрчүшүнө көптөрү, баланы көпкө эмизүү да түрткү берет. Эгер эненин организминде темир аз болсо, эмчектеги балада да аз кандуулук өнүгөт. Жаш балдардагы темир жетишсиздиктен болуучу аз кандуулук аларды туура эмес тамактануудан, этти аз бергенден да болот. Мындай аз кандуулукка ара төрөлгөн балада болушу мүмкүн. Себеби алар энеден керектүү темирди алууга үлгүрбөй калышат. Аз кандуулуктун белгилери: канда гемоглобиндин төмөндөшү, энтигүү, жүрөктүн тез кагышы, анда эритроциттердин саны анча өзгөрбөй, гемоглобиндин саны бир кыйла төмөндөйт. Мында оорулук куарып, бат чарчайт, башы ооруйт, көзү чыбырчыктап, башы айланат, чачы түшүп, тырмагы сынып, ичи өтүшү ыктымал. Андай кишилер боор, акиташ жегиси келет, туздуу, өткүр тамакты жакшы көрөт. Темир жетишпеген аз кандуулуктун алдын алууда кан көп кеткен жерди өз убагында таап,
Аны токтотуу туура тамактануу чоң роль ойнойт. Боюнда бар жана эмчек эмизген аялдардын тамагында эттин жетишерлик болушу эне менен баланын аз кандуулуктан сактайт. Организмде В12 витамини жетишсиздигинен кан пайда болуу бузулуп, канда эритроциттердин көлөмү чоңоюп, саны азаят. В12 витамини жетишсиздиктен болгон аз кандуулук көбүнчө карындын былжырчели жарыкаганда, ошондой эле мите ооруларынан жапа тарткан кишилерде жолугат. Кандуулуктун бул түрүн алдын алууда өнөкөт ичеги карын ооруларын өз убагында аныктап дарылоо чоң мааниге ээ. Дарылоо дарыгердин көрсөтмөсү жана көзөмөлү алдында В12 витамини менен жүргүзүлөт. Гемолиздик аз кандуулук эритроциттер бат жана көп бузулган кишилерде жолугат. Гемоглобиндин ажыроосунун натыйжасыздыгында оорулу саргарып кетет. Ошондуктан аны көп учурда боор оорулары менен чаташтырышат. Аз кандуулуктун бардык түрүндө оорунун белгилери билингенде, анын диагнозун аныктап өз убагында жана туура дарылоо үчүн дарыгерге эрте кайрылуу зарыл. Биз түз эфирдебиз. Маегибизге кайрылып келсек, теле көрүүчүлөрдүн аябагындай көптөгөн суроолор келе баштады. Саламатсыздарбы? Чачым түшөт дейт. Аз кандуулуктан чачым түшөт дейт. Анан кайра калыбына келеби? Жашым 18 деп калтырган. Кандуулуктан түшкөн чач кайра калыбына келет. Канды толукташ керек, сөзсүз. Дары-дармектерин убагында ичип, организм толук күчтөнгөндөн кийин чач кайрадан чыгып калыбына келет. Саламатсыздарбы дейт, каным аз дейт, аны натуралдуу азыктар менен көтөрсөм болобу, дары ичпейли деген. Жок, болбойт. Сөзсүз түрдө кандын дарыларын ичүү керек. Кийинки суроо болсо, саламатсыздарбы, каным аз, топурак жейм дейт, эч качан таштай албай койдум дейт. Кантип каным көтөрсөм болот деген суроо калтырган. Бул ошол баягы айтып кеткендей эле топурак, гүлбото жеши бул уже кандагы организмдеги темирдин жетишсиздигинен улам жеп жүрөт. Канды сөзсүз көтөрүү керек, темирдин дарыларын жетиштүү көлөмдө ичиш керек. Ошол айткандай эле толук схема менен ичкенден кийин ал топурак жеген өзү эле калат. Саламатсыздарбы, балам жашы 1 жашта дейт, анан ичи катыйт дейт. Дарыгерге кайрылсак, ичинде курту бар деп айтты дейт. Бул кан аздуулуктан ичи катып атабы же болбосо курту барбы деген суроо калтырган. Сөзсүз түрдө жооп беребиз, азыр байланышта көрүүчүбүздү кабыл алсак. Саламатсызбы, кош келипсиз, кандай сурооңуз бар? Урматтуу көрүүчү. Саламатчылык. Мен 3 балам бар. Мен боюмда болгондон баштап эле анемия менен төрөйм да. Балдарым дагы анемичный болуп төрөлөт. Анан балдарыма ошол эт деле тамактарын берем, ага кошумча кан көтөрүү, кан басымын көтөрө турган тамактарды да берем да, витаминдерди, ар кандай витаминдерди берем. Бирок деген балдарыма эми кан көтөргөн, гемоглобин көтөргөн дарылар жакпайт. Улуу баламдын деген эмеси бар, черепное давлениясы, ал сразу башын оорутат да. Ошол себептен мен балдарымдын гемоглобин анемиясын кандайча эме калыбына келтирсем болот. Суроого мен жооп берейин. Балдардын канын көтөрүү үчүн сөзсүз түрдө зарыл темирдин дарыларын ичүү. Биздин бүгүнкү күндө колдонулган эле дары бул ферумлек. Ал эч кандай баланын башын оорутканга таасир этебейт. Бир гана ушул жетишпегендиги биздин темирдин дарылардын ал ичегини бузуу же баланын ичи өтүп кетиши мүмкүн же кусушу мүмкүн. Андай башка жерге таасири жок. Сөзсүз түрдө дарыланууга зарыл. Жакшы. Жогорудагы суроого жооп берсек. Жогорудагы суроого жооп берсек, баланын ичи катканы эфирибиздин башында биз айткандай, бул анемия деп биз айттык эле гемоглобиндин жана эритроциттин төмөндөшү деп, аз кандуулук деп. Ошол эле темир булчуңдарда миоглобин деп коебуз, ошонун негизин түзөт. Эгерде аз кандуулук болсо, ошол миоглобин дагы, гемоглобин азайып, ошол ичи катууга алып келет. Буга кошумча дагы аз кандуулук алып келген бул лямбле. Лямбле бул курт. Себеби организмде курт кездешсе, бул паразиттерге кошулат да. Организм, баланын организмин тамактандырбай эле биз ошол паразиттерди
тамақтандырған болуыз. Саламатсыздар бі, баш айланса дағы асқандулықтың белгісі бе, жай келселе башым айланып, көзім қараңғылай береді дейді. Баш айлану береле қыназдулықта емес, башқа нерв оруларында остеохондрозда да кездешет. Аны сөз текшеруден өтішуге зарыл болады. Қаным қою дейді, аны қантып сұйылса болады деген сұрақ алды. Ал жашына байланыштуу, эгерде чоң курактагы адамдар болсо, жашы улгайгандар болсо, аны сөзсүз түрдө кайрылып, дарыгерге анализдерин тапшырып, бир эле кандын анализи эмес, бул гемостазиограмма деп коет. Андан кийин дары-дармектер жазылып берет. Жакшы, негизинен ушул аскандуулукту алдын алуу же болбосо аскандуулуктун дарылоо үчүн сөзсүз түрдө туура дарыланыш керек деп айтып калдыңыздар да, мына ушул дарылоону дагы-дагы жалпы тили көрүүчүлөрдүн эсине салып кетсеңиздер, канча күн дарыланыш керек, чоңдор кандай дарыланат, анан балдар кандай дарыланыш керек, ата энелер эмнелерге өзгөчө көңүл буруш керек, ушул боюнча кеңеш айтып өтсөңүздөр. Мен балдардан баштайм. Жаш балдарыбызды, ушул төрөлгөн балдарды 6 айында, ара төрөлгөн балдарды 3 айдан баштап, сөзсүз түрдө гемоглобин аныктоого зарыл. Бул баланын жашаган үй-бүлөлүк дарыгерлер төрүндө аныкталышы зарыл. Эгерде баланын каны 110 кем болсо, анда сөзсүз түрдө темир дарыларын берүүгө зарыл. Эгерде гемоглобини 70 ылдый болсо, сөзсүз түрдө дарыгерге жөнөтүш керек, бул гематологтун көзөмөлүнөн өтүш керек. Дары-дармектер жазылат баланын гемоглобинине карай, бул аны дарыгер өзү тактап берет. Анын ичүүсү зарыл 3 ай. Сөзсүз түрдө 3 ай ичүү керек, 1 айдан кийин сөзсүз түрдө текшерүү керек. 1 айда гемоглобин болгону 10 граммга көбөйөт. Андан кийин 2-нчи айда текшерилбейт, 3-нчи айда сөзсүз текшерилиш керек. Эгерде бул ара төрөлгөн балага болсо, аны 2 айдан баштап 24 айга чейин ичүүгө зарыл. Жакшы, сиз чоңдордо деле бул дарылоо негизинен анемиянын даражасына карап, степенине карап белгиленет. Темирдин дарылары чоң кишилерде көбүнчө кан калыбына келгенге чейин дарыгер жазган көлөмдө 2-3 маалга чейин ичилет. Нормага жеткенден кийин дагы кан дарылары токтобойт. 3 айга чейин ошол ичип аткан дарынын жарым дозасында токтотпостон дагы 1 маал ичип турат. Андан кийин жумасына бир жолу дагы 3 ай ичилет. Башкача айтканда кан калыбына келгенден кийин дагы 6 ай ичилет. Саламатсыздарбы, кош бойлуумун 7 айлык дейт. Анан каным аздуулуктан дейт дарыгерлер төрөгүчөктү сен ушул кандын дарысын ичесиң деп айтты дейт. Бул зыян эмеспи деген суроо калтырган. Жана ошондой эле жолдошум 27 жашта анын мурду кандай берет, эмнеден улам деген дагы суроону калтырган. Кыскача жооп берсеңиздер. Кош бойлуу аялдар төрөгүнгө чейин эгер учетко турганда каны аз болсо төрөгүнгө чейин жана ошондой эле баланын эмчектен чыгарганга чейин ичүүсү шарт. Бул кан дарылары балага дагы энеге дагы эч кандай зыянын тийгизбейт. Жолдошумдун мурду канаганы боюнча эгер жөн гана мурду канап атса анда кулак мурун дарыгерине кайрылып коюшу керек. Анан мына ушул программаны алып чыгууда интернет булактарына көптөгөн маалымат булактарына кайрылып кирип көргөндө көпчүлүгү ушул табигый жол менен көтөрсөк кандай болот, анан дары дармектер биздин бооруңузга башка органдарыбызга зыян эмеспи, балдар үчүн өзгөчө кооптуу эмеспи деген суроону калтырганда бул канчалык деңгээлде кооптуу же зыяны жокпу? Дары дармектер негизинен мындай дайындалып аткан учурда биз боордун функциясын, бөйрөктүн функциясын көбүнчө текшеребиз. Себеби булар боор ооруга, бөйрөк ооруга алып келбейт. Болгону ошол өнөкөт боор оорусу бар болсо же бөйрөктүн иштөөсүн начар болсо, анда дарынын дозасы бир аз азайтылат. Булар түздөн түз аларга терс таасирин тийгизбейт. Жакшы. Урматтуу тили көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Адалат Ганиева, Ош областаралык балдардын клиникалык ооруканасынын дарыгер гематологу жана ошондой эле кийинки коногубуз Жаркынай Өмүрзакова, Ош областаралык бириккен клиникалык ооруканасынын дарыгер гематологу.